Айнура Бекерова деген эжекебиз блогер тамак аш боюнча. Биздин студиябызда конокто. Саламатсызбы? Сизди биздин студиябыздан тамак ашыңыз менен көрүп атканыбызга өтө кубанычтабыз. Рахмат, мен да кубанычтамын сиздер менен жолукканыма. Биз сизди ошо чакырдык студиябызга, тамактардын түрлөрүн жасайт экенсиз. Бул тамакты жасап, ушундай бир деңгээлге жетишиңизге эмне себеп болду? Кантип баштап калдыңыз? Идея каяктан жаралды? Негизи эч кандай деле себеби жок. Мен өзүм кызыгып, блогер болгонго чейин эле сүрөткө тартып, үй бүлөм менен бөлүшүп, бүгүн ушундай тамак жасадым деп баягы бөлүшүп койчумун. Анан баягы Instagram ачылганда негизи ар бир эле сайтка катталганыңда өзүңдүн сүрөтүңдү ушундай жүктөй бересиң го. Мен ошол эле учурда тамак аштарды жүктөп баштаганмын. Анан күндөн күнгө катталуучулардын саны көбөйүп, билдирүүлөрдүн саны көбөйүп, баягы рецепттерин кошо жазыңызчы, бизге керектүү нерсе экен деген сыяктуу жазышып, анан баягы 100дөн башталган подписчигим аз күндүн ичинде эле 1000ге жетип калды да. Өзү эле демек, Ооба, ошо тамак аш мен анан бара видео аркылуу сурап башташты, видео менен бөлүшүңүзчү деп, анан видеого тарта албагандыктан өзүм бир нерселерди кылып атып үйрөндүм, монтажды үйрөндүм. Ушинтип атып, анан бүгүнкү күндө ошо 200 000ден ашык достугум бар. Ошол 200 000 достукту топтоо учурунда канча түр тамактын жаңы түрүн үйрөндүңүз? Негизи баягы адам көбөйгөн сайын издене берет экенсиң. Албетте. Издене берет экенсиң, тамактын түрлөрүнү, бүт эле рецепт жөнүндө үйрөнө берет экенсиң. Мен мынча түр деп эсептебепмин, чындыгында бирок күн сайын түрдүү тамак жасаганга аракет кылам. Негизи сиз ушу тамак бүгүн биздин студиябызга куру келбей, өзүңүздүн азык-түлүгүңүздү таң эрте бизге көтөрүп алып, экөөбүздүн камыбызды ойлоп, биздин жамааттын камын ойлоп келген экенсиз. Бүгүн эмне салат жасайбыз? Эмне тамак Бүгүн жасайбыз? баягы жакында 23 февраль мекенди коргоо күнү. Ошого байланыштуу мен мырзаларга жылысча түрүндө салат жасап көрсөтөйүн деп турам. Себеп дегенде формаларында бүт эле төш белгилер жылысчалар болот. Ошондуктан Мырзаларга арнайы. Мырзаларга. Ооба. Магабы ошондой? Мүмкүн болсо мен жасаганча айта берейин. Сиз баштай бериңиз. Ал эми биз болсо сизге суроолорду узатып кете берсек. Негизи ушул Инстаграмдан, социалдык тармактардан тамак аш жасоо бул элдин алдында болгондуктан өтө бир чоң талапты пайда кылат. Анткени элдер кичине эле бир нерсесин көрсө, бул жагы мындай болуп калыптыр, биягы окшошпой калыптыр. Сынчылар көп, айтары. Перчаткасы жок, мисалы, же фартук жок жасап коюптурсуң деген көп сын пикирлер болот. Мунун баарын кандайча? Эми баягы башында ушундай сөздөрдү укмайынча адам көтөрүлбөйт. Сын болмойынча адам өспөйт. Туура эле кабыл алам. Баягы кээ айтышат го, баягы өзүнүн башындагы тоону көрбөй бирөөнүн башында чөптү көрүптүр дейби. Ошол сыяктуу бүткөн ишке сынчу көп. Сындай беришет, сындай беришсин. Мен туура эле кабыл алам, эч жаман ойм жок. Эл адам болгондон кийин элдин алдында. Ооба, көтөрүш керек. Анан өтө чектен чыгып, баягы үй бүлөмө чейин асылып, жаман сөздөрдү айткандарды кара тизмеге эле киргизип кутулам. Анткени бул жерде менин үй бүлөмдү жамандаганга эч кандай жол бербейбиз. Кандай салаттын же болбосо тамактын түрү көп суроо талап болот? Көбүнчөсү салат, анан кийин күнүмдүк жашоодо колдонулуучу оңой жана бат даамдуу жасалуучу тамактарды суранышат. Мүмкүн болушунча өзүбүздүн баягы картошка, пияз, сайыз менен эле өзгөчө түр тамак жасап көрсөткөнгө аракет кылам. Анан менде бир өзгөчө суроо жаркынайм. Теле көрүүчүлөргө да эскерте кетели. Бир жол суроо берсеңиздер болот сөзсүз түрдө. Бирок азыр сиздерге тамак эженин тамак жасаганы көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Кичине СМС билдирүү жаза турчу жерди ала турбайлыбы кесиптешим? Албетте, ошентсек дагы болот. Мен өзгөчө суроомду берип алайын. Эже айтсаңыз, дүйнөдө эмне үчүн мырзалар мыкты ашпозчу? Айымдарга салыштырмалуу. Мыктынын баары мырзалар го. Бирок баягы көп жерден угуп калам, эркектин колу жеңил деп. Төрөт учурунда дагы ошол эле учурда тамак аш боюнча дагы даамдуу болот деп угуп келем. Бирок антейин десең, үйдүн ар бир эле үйдө аял заты баягы
кожойке болгондуктан эркектердин баягы кожоюн болгону бул өзгөчө жаңылык болуш керек. Билбейт экенмин ошонусун. Бирок бул ар бир эле адамдын жасаган тамагы дандуу болот. Албетте. Абдан жакшы. Биз дагы кубанычтабыз. Сиз ушу кантип жетишесиз? Бардык салаттардын түрлөрүн жасаганга, анан ушул дүйнөлүк дагы баракчаларды карасак, Инстаграмдан тамак жасаган, ушу тамак менен өтө чоң элдерди топтогон дагы баракчалар жок эмес да. Бул мисалы биз идея каяктан келип жаралды болду экен, бул туурасында кененирээк айтып берсеңиз. Негизи ар бир эле өлкөнүн өзүнүн тамак аш боюнча мыкты блогерлери бар. Мен ошолорду башында көргөндө, ал кезде биздин Кыргызстан боюнча мындай блогер бир да жок болчу. Эмне үчүн булар карасам бүт эле өздөрүнүн тилинде жазышат да. Түрк тилинде, өзбек тилинде, жана ошондой эле өздөрүнүн мекен тилинде жазышат. Эмне үчүн булар өздөрүнүн тилинде жазат, эмне үчүн бизде кыргыздарда жок деген нерсе келди да. Келиңиз жакындашып коеюн, бул жакты. Сиздин убактыңыздын көбүнүн баардыгы ушул тамак жасаганга өтөт да баары берчи. Анан ошол эле учурда телекөрүүчүбүздөн суроо келип калыптыр, жүзүңүзгө кандай кам көрөсүз деген. Башкачараак экен, бирок ага деле убакыт тапсаңыз керек. Жүзүмө эч кандай деле кам көрбөйм. Эл катары эле бетимди маскаларды коюп, жок, маска койбойм. Болгону детский крем коем, баягы жаш балдардын креми. Анткени ал жака көп жаман химикаттар кошулбайт. Ошон үчүн жапжаш көрүнөт экен. Мен мисалы эжеге абдан баа бердим. Таң атпай келсе дагы баардыгы даяр. Бычагынан өйдө ушул идиш аягына чейин баардыгы даяр. Негизи ушул үйүңүздө ким тамакка көбүрөөк көңүл бурат? Кимден өткөн? Мисалы, бул дагы өзүнчө бир шык талант болсо керек. Албетте. Апаңыз ушундай тамакты аябай мыкты жасайбы же кандай? Же атаңызбы деп коебуз. Негизи эле үй бүлөдө ар бир өзүмдүн эмемди, баягы өзүнүн кызыккан нерсеси бар. Бирок кыз бала болгондон кийин аял заты көбүрөөк маани берип чоңойтот эмеспи? Апам ошо даярдан мындай кыл деп көбүнчөсү эскертет. Анан баягы бир жака жөнөгөндө бирок мен өзүмө аябай эме болуш үчүн кечинде тетрадь ручка менен жазып алам. Бычак керек, вилка керек, башка керек дегендей. Ошо список боюнча алам, мен деле баягы унутуп калам көпчүлүк жерде. Эң жакшы. Анан кыргыздын улуттук тамактарын деле жасай бересизби? Ооба. Албетте, кыргыз өзүбүздүн тамагыбызды жасабаганда кимдин тамагын жасайбыз? Анан ушул Инстаграмга киргизүүдө ушул видео роликтерди кандайча кылып, кандай кылып жасайсыз? Атайын өзүңүздүн жумушчу тобуңуз барбы? Өзүңүз эле жасайсызбы? Жок, эч кандай жумушту топ эмес, жалгыз эле өзүммүн. Ушундай эле тамак жасап атканда бул жерде штативим турат. Телефонумду кымчытып коюп эле, керектүү жерлерине тартып, керексиз жерин пауза кылып, токтотуп ушинтип тартам. Тарткандан кийин Viva Video деген программанын жардамы менен тездетип, акырындатып, ушинтип монтаждап элдер менен бөлүшүп. Анан ушул көп тамактын түрлөрүн киргиздиңиз. Буга чейин дагы Инстаграм баракчаңызды карап чыктык. Тамактын түрү калбай калбайбы? Жок, калбайт. Жасай берип жок калбайбы? Фантазия келе берет. Мисалы, бүгүнкү салатты деле мен оюмдан чыгарып эле алып келдим. Эч кандай рецепти жок элечи. Фантазия боло берет. Аягында эмне болорун демек сиз деле билбейсиз, э? Чогуу көрөсүз андай болсо. Азыр кайсыл жерине келдик ошондо? Азыркы учурда баарына кубик кылып тураш керек, 4 бурчтук кылып. Турагандан кийин майонез аралаштырабыз. Азыр бул жерде бизге картошка, жумуртка, сабиз, сууга бышырып алат экенбиз. Сууга бышырып алабыз. Анан бадыраңдан туздалган болсо деле болот. Мындай свежий болсо деле болот. Жана ошондой эле эт бышкан же болбосо колбаса кошсо болот. Жакшы. Кышкыга кандай биз билебиз, биздин ушул жамаатыбыз барып, сиздин жакшы бир кышка камылга компотторуңузду барып тартып кеттик эле. Алар дагы абдан жаккан. Бул жаатында кандайсыз? Азыр деле үйүм толуп турат. Ичип бүткөнгө жетишип атасыздарбы? Ичип жатышат. Жеп жатабыз. Көп баягы жасагандыктан турат.
аздан жеп атабыз. Эң жакшы. Анан сизден жалпы тамактарды эмес, салаттардын гана түрүн сураган экен. Канча салаттын түрүн жасай аласыз деп дагы. Эстептеп көрбөптүрмүн, бирок көп эле го. Көп эле жасай аласыз. Негизи Аксуура эже өзү ашпозчу абдан жакын. Анан мага абдан кызык болот кесиптешим. Кайсыл тамакты жакшы көрөт болду экен. Анан эскерте кетейин, мен бул ашпозчулук кесибим жок. Кесибим жок. Бул жаатта мен окуган эмесмин. Өзүмдүн баягы хобби деп коет го, кызыгып эле жасап көрөм, бирок кесибим жок. Ошон үчүн ашпозчу дегенге эрте болот. Чыныгы талант. Ушинтип десек болот. Кооз жасоо, Мисалы жаркын сен көлдөнсүң, анан сен көлгө көп деле түшпөйсүң, туурабы? Ооба. Анан ашпозчулар дагы өзү жасаган тамакты көп жешпейт экен. Себеби эмне? Ошого мен ынандым. Себеп дегенде баягы ушунча тамак жейсиң, кантип эле арыксың деп суроо беришет да. Анткени тамак жасап отуруп тоюп калат экенсиң бир чети. Житинен. Ушундай болуп калат экен. Анан мен жейм, өлө жейм деп койсуң, бирок келгенде анча жебейт экенсиң да. Чындыгында эле ошондой экен. Барып тамак сатып алып жебейсизби? Жок. Мүмкүн болушунча өзүм даярдагам. Мисалы кайрымдуулук иштерди кылган адам бул ошол адамдын рахматын укканда, жакшы сөздөрүн укканда өзүнчө бир чоң рахат алат экен. Ами сиз ушул тамактарды жасоодо ушул тамагыңыз сонун болуптур деп абдан рахат алып жеп атканда өзүнчө бир рахат алсаңыз керек. Албетте. Негизи тамактын баягы даамыны кандай болгонун айтпай жеген бул сүннөт да. Сүннөт. Негизи тамактын жаманы болбойт. Жакшы болобу, жаман болобу, ошону Аллах Таала сага буйруду. Ал сенин рызкың. Үн чыкпай жешиң керек. Эгерде тамактын бир кемчилдигин айтса, бул күнөө катары эсептелинет экен. Ошондуктан кандай тамак болбосун Кудайга шүгүр келтирип, ооба, сонун экен, укмуштап эле жеп алабыз. Ошо. Жакшы. Кайсы тамак жакшы көрөсүз? Мен тамак тандабайм. Куурулганын деле, кайнатылганын деле, ачуусун деле, татуусун деле аралаштыра берем. Баарын жакшы көрөм. Өзгөчө суроо келип калыптыр. Аксуура эже жоолукту канча калдыңыз дейт. Бирок жоолугу чындап абдан өзгөчөлүү экен. Келип келгенде өзүнүн көйнөктөрү менен жакшы. Жоолукту мен Ош шаарына барганда бир магазин белекке берген. Негизи бул жоолуктун баасы 800 сом экен. Мага белек катары берген. Дайыма жоолук менен жүрөсүз, жакшылыкка кийип жүрүңүз деп. Ошо. Мен бекер эле алганмын. Белеккен, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бериңиздерге, сиздер да белек бериңиздер. Пайгамбарыбыздын хадиси бар, белек бериңиздер бири-бирине деген. Этке келдик. Бул бышкан эт, кааласа тоокун этини, кааласа уйдун этини кошсо болот. Менде жылкын эти бар болчу, жылкын этин ала келдим. Мен дагы бул суроону берейин деп жаттым эле, бирок кичине ананыраак берейин дедим эле, бирок телекөрүүчүбүздөн суроо келген экен. Саламатсыздарбы? Кайрымдуулук иштерине аралашып жүрөсүз. Атайын сизге деген кайрылышабы деген экен. Бул туурасында айтып берсеңиз, негизи бизде мен мурда бул фондко чейин, фондду тааныганга чейин мен өз алдынча эле ушундай муктаж инсандарга колумдан келишинче кол сунуп жүргөнмүн. Анан буга чейинки ошол жердештерим жана ошондой эле кичинекей наристелер ооруп калгандыктан ошол фонддорду ошондо мен таанып калдым. Ак ниет аманат коомдук фонду деп ошондо таанышып калып, анан иштеген иши таза, элден эч кандай пайыз акча албайт. Болгону сом үчүн эмес, сооп үчүн кызмат кылабыз деген инсандар экен. Ошолор менен биргеликте таанып калгандан кийин чогуу биргеликте кызматташып калдык. Учурда мени ошо Бишкектеги мүчөсү катары тааныйт. Кайрымдуулукта ошолор менен биргеликте колумдан келишинче, жок дегенде 100 сом болсо дагы бул садака деп айтылат. Колумдан келишинче ушу Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн жардамга кол сунгубуз келет. Демек, сизди бир эле ушул жактан эмес, кыргыз элине да кичине пайда келтирейин деп аракет кылып. Ошол эле учурда сизге сунуштар көп түшсө керек, бизге келип иштечи, анан биздин кафебизге керек болсо башка ашпозчу болуп берчи дегендер. Ооба. Андай көп эле спонсорлор чалып айтышат, биз сага ушундай эме ачып берели,
келип иштеп, курстарда азыркы учурда ошо жылдызың жанып турган убак пайдаланып кал дейишипчи. Бирок эмнегедир мен баягы өзүм көзүм жетмейинче жасагым келбейт. Мүмкүн азыр эрте болгон чыгар. Азырынча ушу үйдө эле өзүмдүн ашканамда эле кызматтамын. Келечекте дагы кандай ой максаттарыңыз бар? Келечекте Кудайым буйруса мен ошол чакан болсо дагы курс ачсам, Кудайым буйруса, бир эле бул тамак аш боюнча эмес, кыздарга сеп тууралуу жана ошондой эле кыздарда келиндик кызматта кандай кызмат кылуу керек, ушу тууралуу атайын курс ачып, анан кийин биргеликте жаш кыздарды, орто муун кыздарды биргеликте ушу окутуп аз да болсо сабылымды кошсом деген ниетим бар. Эң жакшы курс деп калбадыңызбы? Канча убакытта үйрөнүшү мүмкүн? Мисалы, Жаркынай билбейт Эгерде эле. адамдын өзүнүн каалоосу болсо, бул эч кандай курстун кереги жок. Болгону интернеттен гана карап, ошол жактан эле өзү үйрөнүп алса болот. Эгер адам өзү кызыкса, каалоосу болсо, анан каалоосу жок болуп, окусамбы, окубасамбы дебесе, 1 жыл болобу, 2 жыл болобу, баары бир үйрөнө албайт. Чагабыла жасап жеп жүрө берет. Ооба, ошон үчүн сөзсүз түрдө каалоосу болуш керек. Бирок бул идеяңыз өтө сонун экен. Кудай буйруса ишке ашат. Биз дагы сиздин окуучуларыңыз болуп калабыз деген терең үмүттөбүз. Тузу ашып кетпесин деп кой. Жок, мен уже көзүм Көпчүлүк эл берсе тузунан жаңылат эмеспи, ошон үчүн айтат. Бирок Аксура эже жаңылбайт. Жаңылбайсыздар, үйдө деле баягы тузуну көрбөй эле тамак жасайм. Демек, ушул биз сууга бышырып алган жумуртканы, картошканы туурадык, Эт. Сиздин Instagram баракчаңызды сурап атышат, айтып коюңуз, жазылышсын. Бекерова Акзура деп издеп билсеңиз. Бекерова Акзура деп издеген болсоңуз, ардактуу телекөрүүчүлөр, ал жактан тамактардын түрлөрүн жасаганды үйрөнөбүз, көрө алабыз. Анан айтсаңыз, Акзура эже, сиздин ушу Instagram баракчаңыздан мен көп тамакты үйрөндүм деп ыраазычылыктарын айткандар дагы жок Байма-бай келип турат. Күндө эле келип турат мага мындай каттар. Бир тамак үйрөтсө дагы бул жакшы нерсе. Себеп дегенде ошо бир тамак менен үй бүлөсүнүн көңүлүн алып атат, балдарынын курсагын тойгозуп атат. Бул өтө жакшы нерсе. Мен ошо жок дегенде ошо үйдө отуруп эле өзүм жасаган тамактын рецепти менен бөлүшүп, кимдир бирөөлөргө ушу жардамы тийсе деген эле максатта ачылган да негизи. Эң эле туура. Азыркы учурда ушул нерсе кимдир бирөөгө пайдасы тийип, мен баягы мындан 2-3 ай мурда уруулар тарабынан баракчам алынып калды. Ошондо аябай издешкенде мен ушунчалык кубандым. Мен ушунчалык керегим тийип аткан турбайбы, мен дагы мындан ары өсүшүм керек турбайбы депчи. Ошондо мен негизи баракчаңызды кантип кайтарып алдыңыз? кайрадан мен багы ырчылар менен жакшы таанышмын. Ырчыларга баарына реклама кетирдим, ушундай уурдалып кетти деп. Уру деле коркуп кетти окшойт, кайрадан калына келтирип берип кайрадан мына сиздин логин паролуңуз деп туруп, башка баракчадан мага жазып берип жиберди да. Ошондо кайра алдым. Ошо. Негизи бул оңой эмес жумуш, анткени биз социалдык тармактарды билебиз, өтө бир кылдаттыкты талап кылат. Мисалы, ошол эле тамак аш болгондо күндө ар кандай рецепттерди жасап туруш керек, анан видеонун кооздугу үчүн дагы кам көрөсүздөр, анын жагынан дагы анан өтө керемет, абдан. Албетте. Негизинен ошондой баягы катталуучулардын саны өтө көп болгондо, адамдар ойлошот экен, акча түшкөн үчүн жасап атышат да булар деген мен аябай көп кат келет. Акча түшөбү, канча иштейсиң ошо Instagram аркылуу дейишипчи. Бул Instagram аркылуу бизге эч кандай тыйын түшпөйт. Болгону ушу бир тамак киргизип жасап койгондон кийин бул оору болуп калат экен. Кайра дагы жаңылап, кайра дагы элдер менен бөлүшкүң келип, ушинтип калат экенсиң да. Кээ биркиси ачык эле жазышат, ушу Instagram аркылуу нан таап жеп отурасың дешкен сыяктуу кылып. Ошого айтып кетейин, Instagram аркылуу бизге эч кандай каражат түшпөйт. Болгону бул кыргыз элине болгон жардам катары. Айымдарга жардам. Айым катары. Айымдар ошолордун дагы жакында турмушка чыкчыларына аябагандай жакшы бир жагын тийгизсе керек. Ооба, сөзсүз түрдө. Даяр болуп калды окшойт саатыбыз. Котман ишиңер келгилик саабатыңар даамдуу болсун дейт. Даамдуу болуп жатат чындап эле. Көрүнүшү абдан сонун даамдуу болуп атат.
азыр жейбиз, Кудай буюрса, кесиптешип көз даамдап көрөбүз. Шашпай тур, жатына шашпай. Ооба, таң эрте ушундай бир жакшы даамданабыз дейбиз. Анан Аксура эже, биз азыр саатты даярдагы чакты рекламалык түрмөккө кезекти берели, андан соң биз кайрадан маегибизди улантабыз, дагы сүйлөшөбүз, Кудай буюрса. Алыстабай туруңуздар, бизден бейли. Биз болсо эфирибизде алдыны карай улайбыз. Коногубуз даамдуу салат жасап атат болчу. Анан жарымдап калдык, буюрса бүткөнү калды, Жаркмай. Бүткөнү калдык, абдан даамдуу сонун салатты Кудай буюрса азыр даамдап көрөбүз. Бул ушул мырзаларга тиешелүү, мырзалардын тамагы десек дагы жаңылышпайт экенбиз, анткени бизге Аксура эжебиз айтты, туурабы? Башында эле айткан болчу, ошо мырзаларга тиешелүү деп, ошондон мага тиешелүү. Жылдыз чай иретинде салат деп айткан. Мынакей азыр биз өзүнүн идишине да салып жаткан учурубуз. Кудай буюрса, азыр даамдап дагы көрөбүз. Абдан сонун эже экенсиз. Бизге жактыңыз. Дайыма калыңыз биз менен. Биз да сыныш киргизели. Таң эрте бизге тамак жасап. Ошондо бул салаттын атын эмне деп атадык эле? Же аты жок. Мекен күнүнө карата мырзаларга арналган жылдызча салаты деп эле. Рецепт кимге таандык ошондо? Жаңы. Оюмдан чыгарып эле алып келдим, чындыгында. Аксура эжеге таандык. Аксура эжеге таандык. Салат. Сонун. Телекөрүүчүлөр да көрүп алып, анан чогуу жасагандар бар болуш керек, Ооба, сөзсүз түрдө. Сен да үйгө барып жасап көр, окшошпой анан айтып койгон. Анан ошо социалдык тармактардан эң көп келген суроо сизге кайсыл? Эмне деген суроону көп беришет? Эң көп суроону, мисалы, мен башка бир чет өлкөдөн жасаган эжелер бар. Ал эжелер көп айтышат. Мага мисалы ушу посудаларынан бери, идиш аяктарынан бери сурашат депчи, кайсыл жактан аласыңар, кандай идишти колдонсо болот деген сыяктуу бир көп суроолорду беришет экен да. Сизге кандай суроо берет болду экен? мага тамакты тартып атканда ким видеого тартып турат деген сөз көп келет. Кадр сыртындагы суроолорду көрөт. Ооба. Эфирге чейинки эмелер кызык экен, адамдардын көпчүлүгүнө мага ошол суроону көп айтышат. Айттым го, штатив менен эле өзүм эле тартам. Эч кимдин убактысын албайм, болгону өзүм күнүмдүк тамакта жасап атканда эле. Канча убакыт сарпталат? Мисалы, бир кадимкидей эле тамактын курамына жараша, эмне тамак жасасам 1 сааттан 1,5 саатка чейин убакыт алынат. Анан көбүнчө кыргыздар кечинде жеген тамак эртең менен ысытып жейт эмеспи? Ушул негизи туура эмес дейт го, Негизи эле тамакты жылытып жеген туура эмес. Мүмкүн болсо даяр жасап туруп, ошо канча киши болсо азаздан чактап жасап. Чакан жасап туруп эле эме кылган жакшы. Жакшы. Телекөрүүчүлөр суроолоруңуздар болсо кайрылыңыздар, бериңиздер, күтүп атабыз деп коеюн. Ооба, биздин да салатыбыз азыр Кудай буюрса даяр болот, жейбиз. Ал эми бизде ошондо кайсы сыр, анан бул жакта укроп, бадыраң, помидорлор ашып калдыбы же бул дагы азыр кооздоо үчүн жасалган? Кооздолот. Абдан жакшы. Дагы ушул кайрымдуулук иштери боюнча дагы айтып кетсеңиз. Ошол мен жогоруда айткандай эле Ак ниет аманат коомдук фондунун жетекчиси Медер Сапарбаев учурда 10 адамга каражат чогулту марафон аркылуу. Азыркы учурда Индияда ошол адамдардын ден соолугуна шифа издеп ошол жака алып кетти. Кудайым буюрса шифа тилеп туралы баарына. Бүгүнкү күндө ошол муктаж инсандарга кол сунуп, колдон келишинче жардам берип жатабыз. Буга бул нерсеге ошол фонддун жетекчисинин жардамы өтө чоң. Баягы эме кээ биркилер айтышат, жардам берип жүрөт десе эле, аябай бай турбайбы, колунда бар нерсе турбайбы дейишип же. Кудайга шүгүр жок эмес. Бирок садака берүү үчүн же кайрымдуулук кылуу үчүн сөзсүз түрдө адам бай болушу шарт эмес. 1 сом берсе дагы, 100 сом берсе дагы бул Аллах Тааладан өзүнө соопчулук алат. Ошон үчүн кайрымдуулукка баарын чакырам. Сөзсүз түрдө бай болушу шарт эмес же кандайдыр бир креслода отуруп кызмат кылышы шарт эмес. Болгону ыраазычылыгы менен 1 сом болобу, 100 сом болобу,
Салатыңыз жагымдуу болуп атат, бизге да бериңизчи деп телекөрүүчүлөрүбүз дагы сурап. Телекөрүүчүлөрүбүздүн дагы биз абдан таң эрте ушул эмесин ачтык окшойт, Уйкусун дагы ачтык. Сөз түрдө абдан сонун болот чындыгында. Бул салатты үйрөнүп алып, үйдөгү мырзаларга, атабызга, байкелерибизге жасап берсек өтө эле сонун болчу да. Агзуур айым үйгө чакырсак келип жасап бере аласызбы деген. Чындыгында азыр ушул үйгө барып жасаган дагы бир кызматтар чыкты го. Буга кандай карайсыз? Же сиз туура эле көз караштамын. Колунан келсе эмне үчүн болбосун? Колунан келсе барып жасап. Демек сизди чакырса сиз да барып жасап бересиз? Жок, мен жасаганга убактым азыраак, тилекке каршы. Эгер бош болсом сөзсүз түрдө. Бирок азыркы учурда ошо убактым аябай эле саналуу. Керек болсо ошо чай ичкенге да убактым аз болуп калат. мисалы бир күнүңүз кандайча өтөт? Эртең менен кандай өтөт? 7-де турабыз, балдарды садик мектепке жеткизебиз. Андан кийин өзүмдүн жумуштарым боюнча кетем. Ошо кеткен боюнча кечки саат 5ке келип калышым керек. Садиктен балдарды алып, андан кийин уже 5тен кийин мен саат 7ге чейин тамак жасап, киргизип үлгүрүп калышым керек. Атайын ошо Instagram социалдык тармактарда бир убакта киргизесизби же ар кандай убакыт болуп калабы? Мисалы көпчүлүгү ушул саат 5тен 9га чейинки аралыкты тандашат экен. Сизчи? Мен ошо 7де киргизишим керек. Дайыма уже 7де элдердин баары ошол сайтта болот, күтүп турушат мени. Керек болсо чалып да урушат. Качан киргизесиз дешет. Кое туруңуз, монтажым бүтө элек, музыка таппай жатам, же болбосо ушул сыңары эмелерди айтып. Элдер ушинтип күтүп. Демек сиз тамакты даярдап ушу үйгө бергенден дагы ушу музыка жасап кыргыз элине даярдап берет турбайсызбы? Ооба. Эң жакшы. Сиздин кичим экениңизди дагы сурап атышат. Айтып өтпөсөңүз. Мен Баткен областына караштуу Кадамжай району Каражыгач айылынын жашоочусу болом. Учурда Бишкек шаарындабыз. Абдан жакшы. Керемет. Өтө сонун. Блогер болуу үчүн эң биринчи эмне кылуу керек сиздин оюңузча? Блогер болуу үчүн ошол блогер боло турган адам биринчи орунда өзүнүн кызыгуусу болуш керек. Ошол нерсени жакшы жасап, өзүнө ишеними болуш керек. Блогер болсо эле баягы бул чыгып кетүү кыйын. Сөзсүз түрдө ошол ар бир адамдын көңүлүн алып, жасаган тамактардан же болбосо кандайдыр бир сапаты менен элди өзүнө тартып турушу керек. Ал эми ушул дүйнөлүк мисалы кухня деп коебуз, дүйнөлүк ашканалардын кайсынысы сизге жагат? Мисалы, кимдир бирөөсүнө түрктөрдүн ашканасы жаккан болсо, мисалы кээ бирөөсүнө кыргыздарткы жагат дегендей. Эми биздин ашканабызга көбүнчөсү өзбек улуту менен уйгурлардын тамагы жана дунгандардын тамагы жакын. Мен мүмкүн болушунча ушулардын рецепттери менен жасаганга аракет кылам. Себеп дегенде баягы өзүңө тааныш эмес тамакты кантип жешти деле билбейсиң го. Ушул сыңары бизге ушул тамактардын рецепттери, жасалуулары туура келет. Ушуларды Абдан жакшы. Эң жакшы. Анан мисалы эртең менен турганда эмне жеш керек, түштө эмне жеш керек, кечинде эмне жеш керек? Кеңиз ушул тууралуу деле. Тамакка мүмкүн болушунча сүттөн жасалган жеңил тамак жеш керек. Эгерде жегенге жетишпей калып, анан кийин түшкү тамакта баягы майга куурулган же болбосо майлуу же камырлуу тамак жеп койсо, бул ашказанга кыйыныраак отуруп калат. Ошон үчүн мүмкүн болушунча жеңил тамактан жеп, ашказанды көндүрүп, анан кийин кайнатма тамак, сууга бышкан жеңил тамактарды жеген жакшы болот. Ошондо майлуу тамактарды кайсы учурда жесе туура болот? Негизи эле майлуу тамак биздин ар бир эле адамга зыяндуулугу бар. Өткө таштолот, баягы бир жумушта кыймылдабай отуруп иштеген болсо, ичке май толот дегендей. Өтө коркунуч да? Коркунуч жагы бар. Ошон үчүн мүмкүн болушунча кандай жумушта иштебе, кандай жерде жашаба, сууга бышкан тамак, кайнатылган тамак, жеңилирээк тамак жесең, өзүңдү дагы бир калыпта алып жүрөсүң. Ал эми ушул азыр эми сырды үстүнө даярдап бүттүк. Бул помидорлорду кандай эмне кылабыз? Помидор менин бычагымды алып кетип калышты. Бычагыңызды биздин операторлор алып койгон окшойт, Алып келип берсин, муну ортого бөлмөкмүн.
мүмкүн жөн эле тизип коет чыгарбыз же болбой калабы? Жок, мага бычагымды берип коюңуздар. Таарынтпаңыздар мени. Биз эфирдин ушул жери сонун, караңыздар. Азыр биз ушул жакта жасап атабыз. Дароо эле сиздер көрүп жатасыздар, ардактуу теле көрүүчүлөр мынакей. Бул да эстелик, бул да тарых. Бул дагы тарых. Ар бир эле эфир мындай кызыктуу өтө бербейт. Ооба. Көрүңүздөр мына бычакты. Ассаламу алейкум, сиздерден Аллах разы болсун дейт. Сиздерден дагы Аллах разы болсун. Кудайдын тынчтыгын бардыгыбызга жетет, бардыгыбызга каалайбыз. Бычагыңыз да келип калды. Кана эми бөлүңүзчү экиге. Бул кайсыл жерде өсөт мындай помидорлор? Кыргызстанда өсөт. Кыргызстанда эле өсөт да. Бул эмне деп аталат өзү? Негизи помидордор. мисалы биз үйгө ушундай азык-түлүк аларда бир жумасына бирден барып алып коюусок жетет да, бир жумага. Сизге азык-түлүгүңүз канча күнгө жетет? Кайсыл убактарда кандай? Мен күнүмдүк алам. Күнүмдүк алып, ошо күндө эмне тамак жасасам, ошол боюнча барып алып келесиз. алып келебиз. Бизге баягы Глобус Сода борбору жакын болгондуктан чуркап эле бара калам. Кайра чуркап эле келе каласыз. Ал эми мисалы кыйналгандар болобу? Кечкинде эмне тамак жасайм, эмне тамак жасашым керек? Эми ар бир эле аял затынын ашканадагы көйгөйү бул. Ар бир эле аял зат ойлонот. Менде деле болот. Көйгөйбү деп коет. Ооба, эмне баягы айтышат го кыргызда. Аял заты бул күнүнө эмне тамак жасаганды жана ошондой эле тойго эмне көйнөк кийерин билбейт экен деп. Ошо сыңарындай күндө кеч киргенде уже эмне тамак жасайм деген көйгөй башталат. Анан ойлонуп отуруп 4 картошканы куруп коюп, мына деп. Картошка эмес, жумуртка болуп калат. Жумуртка деле болот. Көчөсү ушундай. Эмне тамак жасайм деп ойлонуп жаткандарга сиз өзүнчө бир сонун кеңештерди берип өтө чоң жардам тийгизе турбайбы анда сиздин баракчаңызда? Аракет кылам жардам бергенге. Өзгөчө тамак жасап, үй бүлөсүн кубантканга, үй бүлөнү кармап турган бул ошол ашкана эле. Ашканада сен дамдуу тамак жасап, жолдошуңдун жана ошондой эле балдарыңдын, үй бүлөңдүн көңүлүн алып турсаң, сени үй бүлөң эч качан урабайт. Мен теле көрүүчү айымдарга кайрылып өтөйүнчү, мына ушул нерсени көрүп атасыздар. Мындан тышкары дагы мындай тамак жасаганды интернеттен үйрөнөт болушуңуздар керек. Анан кечинде жумуртка куруп койбоңуздар. Рецеби кандай? Айымдарга келиңиз, жасап аткан салатыбыздын рецебин дагы бир жолу башынан баштап айтып беребиз. Сууга бышкан картошка жана жумуртка. Анан туздалган бадыран кошсоңуздар дагы болот, же болбосо туздалбаган свежийине кошсоңуздар да болот. Ооба, сабизди туура айткенбиз, кадимкидей эле. Бир сабизди бышырып алдым. Дагы эмне коштум? Сабиз кошулду, анан бул жакка этти, Эт коштум, сууга бышкан. майонез менен аралаштырдык. Анан жанагы картошкадан Ооба. Анан тамактын даамдуу болушу болбошу маанайдан көз каранды же андан көз каранды деле эмеспи? Негизи ар бир тамакты жасаганда ушундай азыр сонун болот деген ой менен жасаш керек да. Анан кийин ушу кандай болот экен деп кандайдыр бир чочулоо менен жасаса кичине эме башкачараак болуп калышы мүмкүн. Мен кандай тамак жасабайын, ушундай бир өзгөчө видти талап кылып туруп жасайм да, азыр сонун болот депчи. Анан бышканда сонун болуп калат. Ал эми кызыктуу окуялардан айтып берсеңиз, тамак жасап аткан учурда эмне болот, кандай кызыктуу учурлар болот, мүмкүн Кол кесип аласызбы деп койсуң. Эң алгачкы жасаган тамагыңыз окшошпой калгандыр. Эсимде, мен кичинекей кезимде апам un алып келип коюптур үйгө, камыр жасайм деп. Анан кийин эми кыйын кызмын да. Ошо кичинекей кезимде эле апам келгичекти камырын жасай коеюн деп толтура сууну куюп туруп унду ээлебей эле салып коюп турмун да. Апам анан урушуп атат, экөөбүз иши кылса жанакы эмени жасап атабыз. Мен уже сууду куюп койгон, камырды экөөбүз ыйлап баштап атабыз. 3 чара Байкуш апам мен айымдан 3 чара эме камыр жасап баарын жапканда анан кичинекей кезинде эле ушундай тентек. Кошуналардын баардыгына майрам болгон турбайбы? Ооба. Жакшы. Өтө сонун, керемет. Кандай бир жакшы көрүнүш болуп атат, кесиптешим. Жагат атабы? Зухра кызым, Зухрага чоң салам дейт. Ооба, Зухра кызыңыз ашпозчу болсун дейли. Ооба. Даяр болуп калды окшойт аксырай же. Ооба, Кудайым буйрса бүтүп калдык. Деги эле ошо бүт эле кыргыз элинин ошо жаш кыздары
болочок келиндер жана жаңы келиндер ушундай ашканага кызыгып өзүнчө бир үй бүлөсүн ошо түтүнүнү бузбай сактап калсын деген эле максатта. Ниетте. Кандай керемет сөздөр. Негизи Мен да кошулам негизи. айымдарга эң эле керектүү ушул тамак ашты. Ооба, мырзалар ашказаны менен сүйөт деген нерсе бар эмеспи? Мен кошулам ага чындап эле. Мынакей. Даяр болду кесиптешим. Жылдызча. Азыр Беш биздин жылдызча салат. операторлорубуз көргөзүп берсе, азыр сонун бир көрктөгү жылдызча салатыбыз дагы даяр болду. Агзыр эженин өзүнүн рецебине ылайык, Агзыр эже. Өзүңүзгө жактыбы? Мага жакты, эми дагы муну өзүңүздөр көрүп бериңиздер. Келиңиз кесиптешим сиз. Жок, кыздын 40 чачуулу мен эмнегедир сенден баштан каалап. Жок, бул мырзаларга арналган эме экен. Агзыр эже мүмкүн өзүңүз. Ушул жерден туура айттың биринчи жолу. Баштай бериңиздер, мен күбүндө эле жейм. Биринчи жолу туура айттың. Мынакей, ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин дагы Агзыр эже жасап берген. Бар мырзамын да, биринчи баштайын. Агзыр эже жасап берген. Мына оң колум менен. Бисмиллахиррахманиррахим. Ооба, сөзсүздө. Эң жакшы даамдуу болуптур. Деп сонун даам коебузбу? болуптур. Абдан жакшы. Мен болсо азыр эфирден сырткары даамдап көрөм. Агзыр эже, Кудай буйрса, абдан жакшы болду деген тилектемин. Чай ичебиз. Сизге чоң рахмат. Эми биздин дагы эфирибиз аяктап калганына байланыштуу сизге эркин микрофон берели. Кыргыз элине эмнени каалайт элеңиз? Айымдарга эмнени каалайсыз бул туурасында? Негизи эле ошол кыргыз элиме биринчиден ден соолук каалайм. Себеп дегенде баягы кайрымдуулукта жүрүп бүт эле ооруган адамдарды көрүп жүрүп жүрөгүм да ооруп калат экен. Ошондуктан биринчиден ден соолук болсун. Эч кимиңиздер оорубаңыздар, үй бүлөңүздөр менен бирге болуңуздар. Балдарыңыздардын кашында, ушу үй бүлөңүздөрдүн жанында аман болуңуздар. Жана ошо сиздердеги эфирлер көп болсун. Ушундай керектүү маалыматтарды чыгарып, керектүү нерселер менен бөлүшүп, дайыма бар болуңуздар. Кыргыз элиме бейпилдик каалайм. Бизге дагы сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Биз дагы абдан кубанычтабыз. Ушундай кыргыздын колунан көрү төгүлгөн айымдарыбыз бар. Жакшы тарбия берчү, жакшы тамактарды жасап берчү айымдарыбыз бар. Биз өтө кубанычтабыз. Тамактарыңыз дагы даамдуу боло берсин дейли экен. Терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер алыстай туруңуздар. Сюжеттен кийин кайрадан амандашабыз. Сөз түрдө.